Бери карма. О, помолодел сразу. Молодым стал. Ушул жерде арендага берген акабыз. Анан бир эки суроолор беребиз. Баягы кышында кайсы жылы билесиздер, бир орус аял чөгүп ушундай сууга астына кирип кеткен. Ака, бул жерде тегерек чети тозук, э? Бул tushib cho'miladigan прорубь da tagigacha защитный стена si bor. Muzni tagiga kirib ketmaydi, безопасно. Безопасно э бул жер, э? Безопасно. Анан бул жерге көбүнчө кыргыздар келеби же орустар келеби көбү? Hamma millatdan keladi. Кыргыздар да көп келеби, э? Ko'p kelishadi, maza qilib dam olib ketishadi. Ассаламу алейкум, Альберт ТВ YouTube каналында мекендештер, кандайсыздар? Мекендештер, кыштын кыраан суугунда, буюрса, февраль айы. Анан бул жактагы досторубуз менен, буюрса, бул жактагы акелерибиз менен ушундай орустар баягы кышында ден соолукту чыңдаш үчүн түшөт го сууга. Ошондой сууга келдик. Если адрес сураган болсоңуздар, комментарийге жазам. Дальше кызыктын баары алдыда, до конца көрүңүздөр. Көрдүңүздөр. Ушул жерде суу экен, лестницасы бар бул жерде. Көрдүңүздөр. Биягы муз, могул жер Москва река, туугандар. Көрдүңүздөр. Бул жерде баня, короче, баня. Көрдүңүздөр. Ушунун ичинде пар бар, баардык нерсе бар. Ичи өтө кайнак, мындай жаткан пар, натуре пар. Бул жагы көрдүңүздөр, Москва река уже. Биягы баня. Көрдүңүздөр бул жерде. Бул жерде кофе, софе ичсе болот, чыгып ушундай. Моларды тепсе болот экен да. Токтой. Бул жакта Марсель. Салам алейкум. Азыр, короче, сууга түшөбүз. Еще мындай да айдаса болот экен. Бул жакта братан. Ассаламу алейкум. Азыр братан болуп да чогуу түшөбүз могу муздак сууга. Братан, негизи түшүп көргөнсүзбү муздак сууга? Ооба, муздак сууга түшүп көргөм. Түшүп көргөнсүз. Бул ден соолукту чындайт дейт да кышында, орустар ошентип түшөт экен. Бул жагы жайында шашылып болчу да, бирок азыр ушундай суу кылып салыптыр. Бул видеону до конца көрүңүздөр, туугандар, лайктан басыңыздар. Сууга түшкөндө кандай ощущение болот, эмне болот, баардык нерсени тартып киргизгенге аракет кылам, туугандар. До конца көрүңүздөр. Туугандар, бул жактагы акабыз бар, Өзбекстандан болот. Анан ушул жерде арендага берген акабыз. Анан бир эки суроолор беребиз. Баягы кышында кайсы жылы билесиздер, бир орус аял чөгүп ушундай сууга астына кирип кеткен. Ака, бул жерде тегерек чети тозук, э? Bu tushib cho'miladigan прорубь da tagigacha защитный стена si bor. Muzni tagiga kirib ketmaydi, безопасно. Безопасно э бул жер, э? Безопасно. Анан бул жерге көбүнчө кыргыздар келеби же орустар келеби көбү? Hamma millatdan keladi. Кыргыздар да көп келеби, э? Ko'p kelishadi, maza qilib dam olib ketishadi. Бул ден соолукка кандай пайдасы бар? Ден соолукка qishda chiniqib, sovuqda sovqotmaydigan bo'ladi odam. Баягы грипп срип майда чүйдө ооруларды неметпейт, э? Kasalliklardan qutuladi. Болду. Чоң рахмат ака. Туугандар, көрдүңүздөр, бул жерде баягы астында защитасы бар экен, баардыгы биз корктук ошо келип эле, ошо может астына баягы орус аял түшүп кеткенден коркуп калгансың да, анан асты тозук экен, баардык тегерек чети. Анан азыр түшүп көрөбүз эми буюрса. Кетти. Давай, давай. Готов, да, брат? Готов. Туугандар, азыр Марсель секрет муздак сууга эшикте пардан чыктык жаңы эле. Эй, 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 эй. Кандай болду? Бир нерсени сездиңби, бир нерсени? А? Бир нерсени сездиңби? Вай. Опа, опа. Ой, сек, сек, сек. Тарчаңды берип койчу. Башыңды киргизсең? Жок, баш салбай эле мен, гаймен. Башыңды салып, Аллах акбар деп. Жок, гаймен. Иштесин кадам чиркин. Туугандар, эме бул эми ден соолукту чыңдаш үчүн чисто. Адресин сурагандар адамдарга буюрса адресин комментарийге жазабыз. Комментарийге жазыңыздар. Азыр дагы берки балдар чот, ошолорду да тартабыз. Аташ, аташ. Туугандар, уже экинчи сыйра түшүп атабыз муздак сууга. Бул сууга түшкөндөн кийин баняны сезбей калат экенсиң. Марсель кетти, давай. Марсель кирип атат, туугандар. Элей. Мына, туугандар, баня көрдүңүздөр. Что там ощущение? Мощно. Мощно, да? Бери карасаң. О, помолодел сразу. Молодым стал. Короче, бул жагы баня, туугандар. Ден соолукту карагыла, ден соолукту. Орустар эле оорубайт десе көрсө, ушундай оорубайт экен, туугандар. Бул жагы кечки вид, туугандар, көрдүңүздөр. Ушундайды айдасаңыздар болот экен. Бул жагы баня, бул жагы кечки вид. Көрдүңүздөр, баардыгы. Бүгүн Марсель экөөбүз эле чот аз муздак сууга экөөбүз эле түштүк, балдар чыгып. Будем отдыхать до конца. Баардыгыңыздарга сергек жашоо каалайбыз, туугандар. Өтө сонун болуп, баягы денең ощущениялар бөлөкчө болот экен. Бул жактагы терезеден ушул закатты көрүп турат экенсиңер, туугандар, көрдүңүздөр. Бул жагы пар, ошо өтө ызык жери ушул жер. Бунун ичинде отурасыңар. Анан бул жак вид көрүнүп турат экен, көрдүңүздөр. Ушул вид, анан могул жерди көргөзөм азыр. Ушул муздак суу, көрдүңүздөр. Бирок мунун тегерек чети тозулган экен баардыгы. Чтоб киргенде бир орус аял кирип кеткен, билесиздерби? Ары чөгүп кеткен, асты агат, бирок катуу кирип алган, кирип кеткен, таппай калышкан. Ошондой ситуация болбош үчүн тегерек четин баардыгы тозулуп, даярдалган, жасалган экен. Могул жерлерде лестница бар, туугандар. Ошол, туугандар, кааласаңыздар түшүңүздөр муздак сууга, жуунуңуздар. Бул жагы вид ушундай. YouTube'дагы мекенештер, буюрса өтө сонун болду, пары өтө ызык экен. Анан айта кетчү нерсе, муздак сууга түштүк, азыр эшиктин сугун сезбей элем. Анан Марсель экөөбүз эле түштүк сууга, бирок дагы дос балдар келди эле, бешөөбүз отурдук ушул банянын ичине. Анан бирок алар ооруп калабыз дедиби, эмне, түшкөн жок сууга. Анан түшсөңүздөр болот экен, туугандар. Кимде ким баягы муздактан корккон болсо, ооруп аткан болсо, грипп болуп ооруп аткан болсоңуздар, советую, түшүңүздөр, туугандар. Түшүңүздөр, бул реклама эмес, эч нерсе эмес, просто эле баягы сиздер менен бөлүшкүм келди. Ошол биз 3 саатка снимать эткенбиз, где-то акчасы арзан эле болду, бир 3000 болду. Кофе, софе, чай пай менен бир 5000ге чейин акча болду. Бирок өтө сонун болду. Мындай денең башкача болуп, баягы ушундай ощущение болот экен. Ассаламу алейкум баардыгыңыздарга, сергек жашоо каалайм, туугандар. Ден соолукту караңыздар.